Саламатсыздарбы, кабарлардын кечке чыгарылышы менен тааныштырып, студияда мен Альбина Жолоева. Сентера Голд иниктин акциялары кайрадан канадалык соттук териштирүү объектисине айланды. Кыргыз Алтын ишканасынын башчысы Токон Мамытовдун айтымында сотко латвиялык ишкер Валерий Белакон кайрылган. Бул иш каралганча Сентера Голд иниктин 20 миллион канада долларына бааланган 6,5 миллион акциясы тоңдурулду. Белакон Онтарионун жогорку сотуна кайрылып, ага таандык болгон Манас банкы улутташтырылган үчүн компенсация алууну көздөдү. Буга чейин Париж соту Белаконго кыргыз өкмөтү 16,5 миллион доллар компенсация төлөп берүүгө милдеттендирилген. Министрлер кабинети каражатты өз мөөнөтүндө төлөп бербегени үчүн ишкер Канада сотуна кайрылды. Эске салсак, Сентера Голд Инктин акциясына Канадада сотунда буга чейин 2 ирет арест коюлган. Кыргызстан кумтор ээлик кылган Сентера Голдтун акциясынын 33% же 77 миллионуна ээлик кылат. Акциянын Кыргызстандын атынан Кыргыз Алтын ишканасы кармайт. Эшек сойгон ишкана ээлерине кылмыш иши козголду. Бул тууралуу экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык 600 ашык эшекти сойгон кайтал ишканасынын жетекчисине кызы мыйзамсыз ишкердик жүргүзүү беренеси боюнча кылмыш иши козголду. Учурда эшек эттери боюнча соттук химиялык экспертиза дайындалып, оперативдик иликтөө иштери уланып жатат. 24 февральда КТРКнын журналисттери Сокулуктун Ак жол айылындагы сарайлардын биринде жүздөгөн эшек сойулуп сатыкка даярдалып жатканын, эт баш каладагы кафе ресторандарга өткөрүлгөн болушу мүмкүн экенин айтып чыгышкан. Бирок бул иш менен алектенген ишкана эттин бир да килограммы Кыргызстанда сатылган эмес деп ишендирүүдө. Алардын айтымында эшек эттери турк компаниясы менен келишимдин негизинде Гонконгдо жөнөтүлгөнү даярдалып жаткан. Учурда 601 эшектин эти муздаткычта сакталып турат. Ал эми эшектин баш шыйрактары иттерге берилген. Ал арада Кыргызстандын көзөмөл органдары ишкердик объектилерин капысынан текшерүүгө уруксат берүүнү сунушташууда. Демилгенин автору депутат Дастан Бекешев. Документ адам укуктары комитетинин кийинки отурумунда каралмай болду. Коомдук тамактануучу жайларды жана башка жайларды капысынан текшерүү зарылчылыгы чуу чыккан эшек этинен кийин көтөрүлүп жатат. Азыркы мыйзамга ылайык санитардык кызматтар жана башка көзөмөл органдары кафе, ресторандарды, ишкердик объектилерди текшерүүдөн мурун алардын кожоюнуна эскертүү бериши керек. Ош шаарындагы Нур кафесинин самсаканасы шаардык курулуш башкармалыгы тарабынан мыйзамсыз деп бузулду. Жолго жайгашкан деген жүйө менен алынып салынганына нааразы болгон ишкер бул ишти мэрдин жеке кызыкчылыгы деп баалайт. Анткени курулуш башталганда эч кандай эскертүү болгон эмес. Ош шаардык мэриясынан шаар куруу жана муниципалдык менчик башкармалыгы самсакананы бузуу боюнча буга чейин 2 жолу эскертүү берилип, ишкер буйрукту аткарбагандыктан тиешелүү кызматтар сүрдүрүүгө мажбур болгонун айтат. Дилмурат Калилтегин Нур кафесин ижарага алып иштетет. Кафенин ээси бул жерде баардык курулушка уруксат берилгенин айткан. Ижарачы ишкер кафенин ээсинин уруксаты менен бош турган жерге самса тандыр куруп, шашлык бышыруучу мангал орноткон. Анын айтуусу боюнча бул жерде самса кана курмак турсун, аркасына илетине жайкы сезондогу имаратты курууга уруксат алынган экен. Мен аны билген эмесмин, анын уруксаты менен курганмын да. Андан кийин Ош шаарынын мэриясынын кызматкерлери то есть курулуш башкармага келип, бул мыйзамсыз курулган алыш керек деп келгенде мен хозяин кафенин ээсин чакырганмын. А кафенин ээсин чакырганда ал заключение чыккан, болгон комиссиянын чечими чыга элек деген айтты да бул жергечи. Ушул кафенин бир кычыгында кароол катары жашайм. Бир жерден эме алып, ижара алып жашаганга дагы каражат болуш керек экен. Биртке пенсиям доогдурума кетеби, буга кетеби деп эме кылдым. Кече кел кечеңди токтоп туруң, өзүм өдөлдүй кылып бузам деп дегенче аңтарып биз келгенче баарын талкалап бузуп коп коюп мангал бар эле бир аяша досу берген. Ол мангалын салып алып кетип калыптыр. Ол мангал эми өзүнүкү эмес. Самсакана курулганына 2 ай болгон. Аны мыйзамсыз экени боюнча курулуш башталганда кабар бербегенине ишкер нааразы болуп жатат. Сүрдүрүүнүн натыйжасында жалпы 70 миң сомго жакын зыян келтирилип, 10го жакын жумушчу ишинен кол жууган. Акчасы көптөр жүрөт. 50 миң, 10 миң доллар, 5 миң доллар таштап коюп иштен жүрөт. Ошолордукун бузбайбы? Шаар боюнча мына биринчи жолу меники бузулуп атышы. А мэрде азыр мелочь болбой, чоң иштер бүтүрбөйбү? Канчадан шаарда
пытырандалар болуп атат. Димурат Калилтегин тиешелүү кызматтардын бул аракетин жаш лидерге бут тосуусу деп баалайт. Анын айтымында жанында Ош шаарынын мэри Айтмамат Кадырбаевдин инисинин Русай деген кафеси бар. Бул эки кафенин ортосунда таңдашуу болгон. Анткени Русай кафесинде самсанын баасы 10 сомго кымбат болгон. Ушул себептен кардарлар жаңы курулган самсаканага келе башташкан. Ошол Пирматов Алтынбектин айтымында ошол башкармалыктын башчысы мэрдин өзүнүн буйругу болгон. Ошол Нурдун жанында самсакананы бузгула дегенчи, Пирматовдун айтуусу боюнча, өзүнүн сөзү боюнча. Ага себеп мен өзүм ушул кафенин ээсине айтсам, сизден дагы чоңдор кирип мэрге киришкен, ошол самсакананы бузуш керек. Ош шаардык мэриясынын шаар куруу жана муниципалдык менчик башкармалыгынын жетекчиси Алтынбек Пирматов мэрдин буйругу менен сүрдүрүлгөн деген маалыматты четке какты. Башкармалыктын жетекчиси билдиргенде калаадагы мыйзамсыз курулуштарды бузуу боюнча буйрук чыгып ал учурда кызуу жүрүп жатат. Димурат Калилтегинге самсакананы бузуу боюнча буга чейин 2 жолу эскертүү берилип, ишкер буйрукту аткарбагандыктан самсакананы тиешелүү кызматтар сүрдүрүп салган. Эч кандай атаңдашынын айткан нерселер болгон эмес ал жерде. Жер болуп эсептелинет. Ал жерде мен действительно кече барып көргөнмүн. Ал жерге самовольно шаардын жерине муниципалдын жерге мыйзамсыз ошондой соода түйүндөрүн ачып, навес куруп, тандырларын улайдан жасап, шашлычтын мангалдарын коюп, незаконно турган болгондугу үчүн аны алып салуу үчүн буйрук берилген. Мендеги маалымат боюнча Айтмамат Тентибаевдин ал жерде эч кандай ийниси жок. Мен билем ал жерде бир уйгурский ашкана бар. Калаадагы мыйзамсыз курулуштарды сүрдүрүү боюнча 26 февралда шаардык мэриянын атайын буйругу чыккан. Учурда иш жүрүп жатат. Эске сала кетсек, калаада өткөн жылы 250-ден ашуун мыйзамсыз курулуштар бузулган. Акылбек Розматов, Адина Досунбетова, Азам Бузуриков, Ынтымак. Ош Чал Абад шаарларын калыбына келтирүү мамлекеттик дирекциясынын ишинде 200 миллион сомдон ашык мыйзам бузуулар аныкталды. Бул тууралуу бүгүн Эсеп палатасынын төрайымы Элмира Ибраева билдирди. Аудиттик текшерүүлөрү 4 миллион сомдук мыйзам бузууларды аныктаса, жер тилкесин сатып алууда 19 миллион сом мамлекетке чыгым болгон. Мындан сырткары мамдирекция курган курулуш иштеринде 118 миллион сом боюнча мыйзам бузуулар аныкталып, 2 миллиондой сомдун дареги табылбай жатат. Бул фактылар аудитке илинген объектилердин жарымын текшергенде гана ачыкталды. Анткени бир катар жумушчу аткаруучулар документтерин көрсөтүүдөн баш тарткан. Ал арада башкы прокуратура мамдирекция курган бир катар объектилерге экспертиза дайындалганын жарыялады. Өлкөдө өспүрүмдөргө карата зордук, зомбулук жана жашы жетеликтердин катышуусундагы кылмыштуулук өсүп кетти. Бул тууралуу бүгүн Ошто өткөн өнөктөштүк коопсуздуктун башаты деген форумда белгиленип, алдын алуу чаралары көрүлүү зарылдыгы айтылды. Мындан сырткары Оштогу диний кырдаалда кооптуу жайлар бар экени айтылды. Мен биз министрлик тараптан ошо жашы өспүрүмдөр менен иштеп турган кызматкерлердин санын көбөйтүп атабыз жер жерлерде. Мисалы мына Бишкек шаарында 100 мектеп болсо, азыр ошол ар бир 100 мектепте бирден ошол жашы өспүрүмдөр менен иштеп турган кызматкерлер иштеп турган. Жана дагы өзүмдүн докладымда да айтып кеттим, Ош шаарында 54 ошондой кызматкерлерди бөлүп бердик. Ал арада милиция өткөргөн форумга айрым саясий күчтөр кире албай калганын Улуттар биримдиги партиясы айтып чыкты. Форумдун жүрүшү тууралуу кабарлардын жыйынтык чыгарылышынан көрө аласыздар. Башка жаңылыктардан. Кыргызстандын жарандарына паспорттору даярдалып бүткөнү тууралуу маалымат SMS кат аркылуу жиберилет. Бул тууралуу Инфоком мамлекеттик ишканасынын башчысы Талант Абдуллаев бүгүн билдирди. Анын айтымында бул кызмат аймактарда жашаган тургундар үчүн абдан ыңгайлуу. Документ мөөнөтүндө даяр болушу керек, бирок кээде кармалып калат. SMS билдирүүнү жиберүү менен жарандардын убактысын үнөмдөй алабыз, дейт Абдуллаев. Жетекчи кошумчалаганда, SMS билдирүү кызматы паспортторго гана эмес, башка дагы документтерге тиешелүү. Улуу жеңиштин 70 жылдыгына карата өлкө аймагындагы окуучулар арасында көркөм окуу боюнча сынак өтүп жатат. Иш-чара мамлекеттик тил комиссиясы тарабынан демилгеленген.
Анын алкагында аталган кароо сынак Ош шаарында да өткөрүлдү. Сынак 3 баскыч менен жүрүп, буга чейин Ош шаарындагы мектептер аралык деңгээлде өткөрүлгөн болчу. Бүгүн сынакта алдыңкы орундарга чыккан 3 мектептен 6 окуучу көркөм окуу боюнча таймашты. Сынактын шартына ылайык ата мекен, согуш жана кыргыз тилине арналган ырлар, монологту катышуучулар көркөм окушту. Алардын аракеттерин атайын түзүлгөн комиссия баалап турду. Шаардык деңгээлдеги өткөрүлгөн сынакка окутуу кыргыз жана орус тилинде жүргөн номер 32, номер 53 орто мектептин окуучулары катышты. Алардан мыкты көрсөткүч көрсөткөн 3 окуучу республикалык деңгээлде өтүүчү сынакка 3 баскычына жолдома алышты. Орус тилдүү окуучулардан ар бир этап болгон 3 этаптан 2 окуучу 6 окуучу дагы кыргыз тилдүүдөн дагы 6 окуучу жана англис тилинде айткандан дагы 6 окуучудан тандалып алган, бирок Бишкекке 3 орунга гана 3 окуучу гана барышка милдеттүү да. Ошол 3 орунга азыр таймашка катышып жүрөт да. Сиздер ушул саттарга алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Мындан башка маалыматты Ынтымак Чекит кейжи сайтынан окуп, иш күндөрү кечки саат 5-ден 6-га чейин Ынтымак радиосундагы Транзит 106.1 маалымат аналитикалык берүүсүнөн уксаңыздар болот. Мен сиздер менен коштошом, кечиңиздер көңүлдүү улансын.